Да, жекеме жеке, достор, кайрадан. Исхак Чыңгыз. Бул жерде Байтегин Рыскелди. Жамболот улакты көтөрүп аткан учур экен. Кана, такымга басып үлгүргөн экен. Эми жок, эми гана басты. Алды. Эми гана бул жактан кимдер барат? Биякта Сакура аргымагы менен Сыймык жүрөт. Нургазиев. Джентльмен менен биякта Тилек жүрөт. Биякта ким? Ойбой. Өзү барат окшойт, достор. Бу жерде дээрлик коргоочулар жүрөт. Эми азыр көрөбүз, жыйынтыгы кандай болот. Байкап туралы. Эми Шахтер Такымдалгандан кийин бат эле жекеменчик чыгарыш керек. аргымагы, үстүндөгү чабандоз Нургазиев Жамболот. Мына эми калыс ышкыргандан кийин дагы жекеме чыгыш жеке керек. оюнунда ийгиликтүү такымга басып отурат. Ой, кетти мына. Баратат, баратат Жамболот, кана баратат. Жамболот. Салым болобу, салым! Мынакей. Экинчи салым. Нургазиев. Жамболот, достор, кайрадан эле ошол салымын кайталап атат. Ынтымакка салгандай. Красавчиксиң да, мына жигиттин гүлү. 2-0 эсеп сандары. Жекеме жекеден алып дароо салды. Жекеме жеке иш берип аткан учуру. Эми оюн Ушул аябай чымырканып туруп чыктым окшойт ошондо. Шахип менен акыркы күчтү берейин дедим ошо. 9-май турнирине ийгиликке калап. Азаматсың, Жамболот деги эле ушул Нооруз турниринде эң мыкты оюн көрсөттү. Башынан аяк командаңа бир нече салым салды. Аргымагың да мыкты экен. Аргымагым мыкты. Аргымагың тууралуу да айтып койчу. Аргымагым тууралуу баары бар, эчтеке деп айта албайм. Полный, буюрса, келечек алдыда бар. Алтын упай кимге насип кылар экен, а? Минута кетти. Акыркы минута дейт. Батыраак туруш керек. Убакыттагы ошентип. Батыраак туруш керек. Ташта улакты батыраак. Эсеп сандары 2-2. Эми азыр акыркы минутта жүрүп атат. Кетти. 50 секундда убакыт калды. Ай, ата. Нургазиев Жамболот. Анатаев. Калыс ышкыргы жаңырды. Кана, бирден менен көтөрүп атат Жамболот. Көтөрүп атат, кана, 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 такымга бастыбы? Жок. Эми гана басты. 30 секунд убакыт калды. Жетишеби, жетишпейби, достор? Секундда. Акыркы убакыт, акыркы. Мына көкбөрү, кана, кана, баратат. Жок, бул жерде азыр коргоочулар сүрмө топко аралашты. 20 секунд. 20 секундда убакыт калды. Эми келип атат казанды беттеп. Кана, артында ким бар? Ой, ой, ой. Кана! Салым деп атат. Не деп? А, салым болгон экен, достор. Шахтер командасы ошентипчи. Жамболот! Мынакей, кызык. 5 секунд убакытта Шахтер командасы жеңишти колдон жулуп алган учур экен, достор. Мына кызык. Алтын упай 3-4 эсеби менен Шахтер командасы Нооруз турнирине арналган беттеште үчүнчү орунду кайрадан камсыздап турган учуру. Мына кызык. Урматтуу көрөрмандар. Баракелде, куттуктайбыз, достор. Не деген оюн, мындай оюнга көргөн да арманда, көрбөгөн да арманда дей турган оюн болду, достор. Айбай. Шахтер командасы жогорку лиганын үчүнчү орнун камсыздап турган учуру.